мыйзам менен иштеген эмес, буйрук менен иштеген соттор калыптыр. Аллахтан эмес, экөөнөн корккон гана соттор калыптыр. Элдин тагдыры биздин колубузда, биз ант бергенбиз, биз туура чечим чыгарабыз деген соттор калбаптыр bizde. Bizde бир гана ошол экөөнүн буйругун гана аткарган гана соттор калыптыр. Бул өтө өкүнүчтүү. Анан ошол эки адамдын, 4 адамдын башы бириккен жерде жүрөктөрүнүн колуна кармап, болкулдап жети барып, ушул митингтерди уюштуруп аткан Мадумаров, ушул митингтерди уюштуруп аткан Мадумаровдун адамдары деп ошончо калкылдаган элден коркпогон, түрмөдө жаткан Мадумаровдон корккон бийликтин акыбалын дагы көрдүк. Эми эмне дейбиз? Кудайды карап, биз Кудайбыз деп алган бийликтегилер көзүңөрдү ачкыла. Адамдын тагдыры менен ойношпогула. Адамдын, инсандын, пенденин, макулуктун акысыны адалдап кое турган, ар бир адамдын таразасыны тактап кое турган Кудай бар. Кудайга карап иш кылгыла. Мадумаровдун оозун жабабыз, тилин байлайбыз, чөгөлөтөбүз, ырайым суратып Кыргызстандан чыгып кеткенге мажбур кылабыз деген оюңарды сугайткыла. Андай оюңар болсо кечирип койгула. Мадумаров эч качан чөгөлөбөйт. Эч качан силерден ырайым сурабайт Мадумаров. Мадумаровду силерге чейинки бийлик дагы, эл дагы Мадумаровдун колунан жамандык көргөн эмес. Жамандык көрбөйт дагы, пайдасыны гана көрүп келип атасыңар Мадумаровдун. Мадумаров эч качан элге жамандык кылган эмес. Силерге окшоп бандиттик кылган эмес, кыянаттык кылган эмес, саткындык кылган эмес. Жалган айтып, афристик кылып элдин акысыны жеп, элдин акысына кирген эмес Мадумаров. Мадумаров Кудайдын алдында ак. Иншаллах, кештин таңы бар дейт, бул күндүн эртеңи бар дейт. Бардыгы акыйкат болот. Кудай кааласа акыйкат калкылдап чыгат. Көзүңөрдү ачып койгула. Эже кечиресиз, анан жакындарын жолугуп атабы сиздер? Жок, жакындарыны жолуктурбай атат. Жакындарыны жолуктурмак түгүл, алыстан карааныны көрсөткөнгө дагы бизге тыюу салып атат, көрсөтпөй атат. Ал эмес, кечеги соттон кийин өзүнүн балдарына дагы соттун чечими менен гана жолугушууга уруксат деген мыйзам кабыл. Ошондой чечим чыгарышты. Бул айбанчылык. Аты Мадумарова Халида. Эчен деген адамдардын каргышы, бейкүнөө силердин колуңардан зулум көрүп аткан мазлумдардын каргышы, энелерден төгүлгөн көз жашынан корккула. Кудайдын каргышынан корккула. Сиз кимиз болосуз? Мен карындаш болом.